Индиянын ооруканаларында ковид менен күрөшүүгө жардам берген роботтор ойлонуп табылды. Өлкөдө коронавирусту жуктуруп алган учурлардын саны 9 миллионго жакындап калды. Hi. Name, please. Sharad Kumar. Phone number, please. 9030300300. Let me check. Айрым ооруканалар бейтаптарды жакындары менен байланыштыруу жана кызыл зоналардагы медициналык кызматкерлерге жардам берүү үчүн роботторду колдоно башташты. Жергиликтүү Inventa Robotics компаниясы дезинфекциялоодон баштап бейтаптардын суроолоруна жооп берүүгө жана дарыгерлер менен видео консультацияларды өткөрүүгө чейинки ар кандай жумуштарды аткарган үч роботту иштеп чыккан. Эң популярдуу модель хинди тилинен которгондо «дос» дегенди билдирген Митра деп аталган. Анын баасы болжол менен 10 000 долларды түзөт. Бетти таануу технологиясын колдонуп, электрондук жардамчы өзү менен мамиле түзгөн бейтаптардын аттарын эстей алат. Робот оорукананын айланасында өз алдынча жүрүп, бейтаптарга үй бүлө мүчөлөрү жана дарыгерлер менен камералар жана төшкө орнотулган видео экран аркылуу байланышууга жардам берет. Hi. Name, please.